Кудайдын чакырыгы, 8-апрель. Теңирдин «Мен сени мененмин жана сен үчүнмүн» деген сөздөрү канат байлайт, шыктандырат. Ал биздин жан шеригибиз жана камкор атабыз. Мында шек жок. А менчи, мен аны мененминби жана ал үчүнмүнбү? Теңир бизди эч качан калтырбайт. Бирок мен аны калтырып, өз жолум менен, өз оюм менен кетип калышым мүмкүн. Кудайдан алыстап баштаганда, көйгөйдүн учугу кайда экенин мен билем. Кудай да билет. Бирок анын мага болгон сүйүүсү эч качан өзгөрбөйт. Кечээ, бүгүн жана түбөлүккө ал ошол бойдон өзгөрбөйт. Мен болсо өзгөрүп кетем. Шамаал учурган кумдай болуп, кырдаалга жараша ары бери болуп, туруксуз болуп кетем. Кудайдан алыстаганымды сезгенде, анын ысмы мага үмүт берет. Акырын үнүмдү чыгарып, Ыйсанын ысмын чакырганда баары өзгөрөт. Анын өзгөрбөгөн сүйүүсүн кайрадан сезе баштайм. Аны менен жакын болууну каалаганым Кудайга жагат.